Кызыл Кыяда заманбап үлгүдөгү кийим тигүүчү фабриканын ачылышы пандемия шартына туш келип, алгач бет каптарды тигүү менен алек болгон. Кызыл Кыя шаарынын Асаналиев көчөсүндө жайгашкан мурдагы иштетилбей калган бут кийим тигүүчү фабрика 2019-жылы реконструкциядан өткөрүлүп, 2020-жылдын март айынан баштап кийим тигүү фабрикасы ишмердүүлүгүн баштаган. Жылына 7,5 миллион трикотаж кийимдери өндүрүлөрү күтүлүүдө. Өндүрүлгөн продукция азыркы учурда Россия Федерациясына экспорттолууда. Кызыл Кыя шаарынын жашоочусу Зарина мындай чоң ишканада иштеп калам деп такыр ойлогон эмес. Ал чоң жамаат менен маяналуу фабрикада иштеп жатканда кубанычы чексиз. Жумушсуздук маселеси жаралып жаткан маалда кийим тигүү фабрикасынын ишке кириши Зарина сыяктуу жүздөгөн кыз келиндерди иш менен камсыздап. Мен келгениме 4 ай болду. Айлык акысы аябай жакшы. Азыркы учурда майка тигип атабыз. Бул жер аябай жакшы. Бул ооба, детский бул жерде. Күнүнө 3,5 миң, 4 миң чыгарабыз. Фабрикадагы жумушка шаардан эле эмес, жакын кайылдардын жашоочулары да тартылган. Ишканалар көп болсо, жумушсуздук азаят дейт жумушчулардын бири. Жумуш орунду болуп калды ишчилер. Ушул жерге ачылганына биз да сүйүнүп атабыз. Бардыгы өзүнүн үй бүлөсүнүн алдында, балдарынын жанында иштешип, Россияга барбай. Эми Кыргызстан үчүн жакшы эле ушундай ар бир шаарда, ар бир шаарчаларда, айылдарда дагы эле ушундай сектор ачылса, биздин миграция сөзсүз жол тосулат эле да. Аймактарда өнүктүрүү жылынын алкагында жеке ишкер тарабынан ачылган ишкана 1000 жумуш орунга ылайыкташкан. Азыр 300 адам эмгектенүүдө. Өлкөдөгү жумушсуздуктун айынан көпчүлүк энелер, жаштар чет жерге жумуш издеп кетип жатышат. Мындай учурда элди жумуш менен камсыздоо жана миграцияны токтотууда жаңы ишканалардын ачылып жатканы зор мааниге ээ. Жаңа курулган фабрика алдыда мыкты адистерди даярдап чыгарууну пландап жатат. Буга түрткү болгон биринчи себеп ошол аймактарды өнүктүрүү жана Кыргызстанды атуулдук патриотизмдик сезим негизинде ошол ал элдерибизге кайдабыз тийсин, иш менен камсыз кылайын деген ниет менен биздин ошо тигилип аткан нерсе, алып аткан сырьёлорубуз Турция мамлекетинен жана Өзбекстан мамлекетинен алабыз. Сатуубуз Россия мамлекетине сатабыз. Фабрика учурда сырьёну сапатына карап Турция жана Өзбекстандан сатып алууда. Ал эми өндүрүлгөн продукция Россияга экспорттолууда. Жумушчулар ондой линияда күн сайын 8 миңден 35 миң даанага чейин кийимди тигип даярдап жатышат. Өнөр жайдын ичинде орнотулган атайын кийим тигүүчү машиналардын баары 2020-жылдагы акыркы үлгүдөгү сенсордук жабдуулар. Анын артыкчылыгы өндүрүмдүүлүгү жогору. Жыл аягына чейин дагы 600 жаңы жабдуулар менен толуктоо пландалууда. Бычуу бөлүмүн мындайча айтканда, анан берде негизинен бул жагы биздики скалап. Скалаптан бизге тыкандарды, скалаптын жетекчиси өткөрүп берилет. Бул жерде мына балдар көрүп атасыңар. Настилдеп тыкандарды жазышат. Анан мына балдар атайын бучмач балдар бар. Анан атайын лекалалар чыгат мындай көрүп тургандайчы. Булар компьютерден атайын басылат, бетине коюп кесебиз. Өнөр жайдагы жумушчулар үчүн заман талабына жараша шарттар түзүлгөн. Кызматкерлер күн сайын медициналык көзөмөлдөн өтүп турушат. Эртең менен жана түшкү учурда ысык тамак берилет. Кызыл Кыядагы тигүү фабрикасы болжол менен айына 300 миңден 500 миңге чейин кездемеге буйртма алууга көчө жетет. Алдыңкы жылдарда жумушчулардын санын жана фабриканы кеңейтүү планы ишке ашат дейт жетекчилик. Алтынай Шабидинова, Хамит Муктадир уулу, Алтын бешик жаңылыктары.